Мен Кудайбердиева Гүлзада, Көлөкөн айыл өкмөтүнүн Учар айылынын тургунумун. Ушул силер көрүп турган 35-контур дыйкан кыштак айылында ушул үлүш жерибизди пайдаланып келгенбиз. 2020-жылдан бери ушу Абытова Сүйүмкан аркылуу ушул жерлерибизди басып алып. Ошол 2019-20-жылдан бери биздин тынчыбыз кетти. Ушул Абытова Сүйүмкан келип алып эле, басып алып, өзү билемчилик кылып, Бишкекти баскандай кылып, бул жерди дагы басып аламын, ушу басып алсам, ушу меники болуп калат деп келип эле сатып, баардыгына таш шагылды толтуруп, баардыгына бизди киргизбей эле коюп атты. Ушул менин үлүш жерим 23 сотик. Өзүмдүн үлүш жериме өзүм кире алам. А эмнеге дейт, мына үй салып салгандан кийин буздурган, ошо үй салганга чейин карап турдуң а дейт. Үй салганга чейин карап туруп, бул жерге кирсең, таш кесектер менен уруп, больницага жатып алып, олорго закон иштейт экен, а бизге закон иштебейт экен. Жерде кече жакында Адыл Акжолунун немесин көрүп калып, биз Ютубтан көрүп калдык, жаман неме болдук, ушундай жаныбыз чыкты. Бул бир жактуу тартпай, бир жактуу эле тартып коюптур да, эки жактуу кылыш керек эле. Кырбурак боюнча мыйзамсыз курулган үйдүн ээси Атокур Кубат болуп эсептелинет. Бизге карызкор үйдүн бузулуусу, үйдүн ээси. Ушундан четтен эртең мына биздин баягындай тиги жогору жактан алганбыз, ал жактан уруксат бар деп. Бирок, значит, биз барып караганда, эч кимибиздин колунда эч кандай сатып алган тууралуу же болбосо, значит, бир жагына берилген тууралуу эч кандай уруксат кагаздар жок. Ош областынын Төлөйкөн айыл өкмөтү, Папан айыл өкмөтүнүн ортосунда Учар айылында жер талашы болуп, үлүш жерлердин үстүнө, сугат жерлердин үстүнө мына октябрдан бери жетекчиликтердин, мына Кыргызстандын жетекчиликтеринин атын сатып жер саткан шылуундар пайда болду да. Бул бөтөн жер участогун өз билемдик менен ээлеп алуу жана максаттуу багытын бузуу менен айыл чарба багытында жерлерге өз билемдик менен курулуш куруу менен катталып, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Ушул Төлөйкөн айыл өкмөтүндөгү Учар айылынын эми жыш жайланышкан айыл, булар эми эмне, жер үлүшү жок калып кетишеби ошондо? Мен Келдибай Төлөгөн Кыязович, Абдыкеримов Алмаз жана Абдуллаев Руслан деген жарандардын жактоочусу жана мыйзамдуу өкүлүмүн. Журналист Адыл Акжолунун өзүнүн YouTube каналында «Каралардын кармалышы» аттуу журналисттик иликтөөсү чыкты. Бул иликтөөсүн анын туугандары жана мен өзүм көрүп чыккандан кийин, чындык жана фактылар бурмаланып, такталбаган дезинформация же болбосо ушундай ушул болгон окуяларга тиешеси жок маалыматтар чыгып кеткенине биз өзүбүздүн нааразычылыгыбызды же болбосо чындыгыбызды айтып коюуну биз туура көрдүк. Ал жердеги жер Кара Суу районунун Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн Кызыл Кыштак айылындагы 35-контурдагы жер деп эсептелинет. Ал жердин сатылышы боюнча бул YouTube каналдагы берүүсүндө Алмаз деген Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн башчысы жана Руслан деген иниси мага сатты деп, бул Абытова Сүйүмкан Асылбековна деген аял бир нече жолу милицияга арыз менен кайрылган. Бир нече жолу тергөөнүн жыйынтыгы менен 2 жылга жакын тергөө жүргөн. Ошонун жыйынтыгы менен Сүйүмкан Асылбековна тарабынан аларга акча бергендиги жөнүндө далилдер келтирилген эмес, такталган эмес. Жана ал жерге ошол Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн башчысынын жана анын инисинин жери эмес экендиги, башка бир жарандардын менчик жери экендиги аныкталгандыктан, кылмыш курамы жок деп, ал иш кылмыш козгоодон баш тартылып, аны 2 жылга жакын Ош областтык прокуратурасы көзөмөлдөп, кайра бузуп, кайра тергөөгө жөнөтүп турушкан. Абитова Сүйүмкан боюнча 2020-жылы. 23-жылдын 17-февралында Кара Суу райондук сотунун өкүмү чыгып, ал жерди басып алышы боюнча Абитова Сүйүнкан Асылбековнага карата Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 212-беренеси экинчи бөлүгү, 212 беренесинин экинчи бөлүгү жана 209 беренесинин экинчи бөлүгүнүн биринчи пункту менен күнөөлүү деп табылып, 6 жылга пробациялык мөөнөт менен ал аял бүгүнкү күндө сот жообуна тартылган. Бул ошол соттук талапка ылайык ошол комиссиянын курамы ошол аял тарабынан ушундай башаламандай ушундай жерлерди, суугат жерлерди сатып жибергендиги, кимдерге сатып бергендигин ошол убактагы тергөөнүн жүрүшүндө ушундай такталган да. Бүгүнкү күндө ал эжекебиз сот жообуна тартылып, ошол жердин ээлерине, суугат жердин ээлерине миллиондон ашык акча каражатын компенсация катары төлөп берүү жагы соттун өкүмү менен милдеттендирилген. Азыркы аты аталган аялдын үйүн ошол жердин, үлүш жердин ээси Шамшиев Айбек Колошбаев жана Кудайбердиев Гүлзадахан Осторбоевна деген аялдар ошол жердеги курулуштарды, мыйзамсыз курулуштарды бошотуу жөнүндө сотко доо менен кайрылып, соттун чечими менен алардын доосу канааттандырылып, ал жерде бир топ жарандарга ошол мыйзамсыз курулуштарды бузуу жана жерди мурдагы калыбына келтирүү жөнүндө же болбосо үлүш жерлерден курушкан курулуштарды өз эбинен мажбур иретинде буздурулсун деген соттун чечими чыгып, ошол соттун чечими 2021-жылдын 28-июнда күчүнө киргенден кийин Кара Суу райондук сот аткаруу кызматынын өкүлдөрү жана милиция кызматкерлеринин менен биргеликте суугач жерде турган мыйзамсыз курулуштардын баардыгы сүрдүрүлүп, мурдагы калыбына келтирилген. Эми айта турган болсок, Абдыкерим Алмаз бул 2014-жылдан 2018-жылга чейин бул Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн башчысы болуп иштеген, жеке ишкерминдик менен алектенип жүргөн. Ал эми анын иниси Абдуллаев Руслан деген Махамаджанов деген бул Кыргыз Республикасынын милициянын жогорку окуу жайын аяктаган. 2016-жылга чейин Ош шаарындагы Сулайман Тоо милиция бөлүмү баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү тобунун ага ыкчам өкүлү болуп эмгектенип, 2016-жылы өз каалоосу менен кетип, бүгүнкү күндө милициянын резервинде турат. Бул мынабы милициянын ошол убактагы башчысы полковник Жолдошевдун мына тастыктамасына такталып турат. Эгерде аты аталган Абдуллаев Руслан Махамаджанович уюшкан кылмыштык топтун мүчөсү болсо, ал кантип милицияда иштеп келди? Эмне үчүн анда уюшкан кылмыш топтун мүчөсүн милиция кызматында иштетишти? Ошондуктан бул берүүдөгү сюжеттеги берүүлөрдүн баардыгы бул курулай доомат, жалган жала деп эсептейбиз. Анткени ал жерде аял айтып атат, ал аял менин үйлөрүмү кылмышкерлер, уюшкан кылмыш топтун мүчөлөрү, ОПГлар келип менин үйүмдү буздурду деп атат. Мына азыркы күндө азыр сюжетте көрөсүздөр, ал жерди соттун чечиминин негизинде мыйзамсыз курулуштардын баары жокко чыгарылгандыгы факты. Ал эми бүгүнкү күндө ошол жердин ээлери ал жерлерде мурдагы калыбына келтирип, жерлерде өздөрүнүн эгиндерин эгип, үлүш жерин пайдаланууга мүмкүнчүлүктөрү жетпей, бүгүнкү күндө дагы даттанып жүрүшөт. Алар Адыл Акжолунун чыгарган берүүсүнө өтө нааразы болуп атышат. Бүгүнкү күндө алар күч органдарына дезинформация маалымат таркаткандыгы үчүн, жалган жыларды жапкандыгы үчүн даттанабыз деген өздөрүнүн пикирлерин айтып атышат.